Бүгүн 18-июнда Жогорку Кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаровдун бөгөт чарасы Бишкек шаардык сотунда каралды. Маалым болгондой, 31-майда 1-май райондук сотунун чечими менен Жогорку Кеңештин 5-чакырылышын парламенттик төрагасы Асылбек Жээнбеков жана вице-спикер Төрөбай Зулпукаров 31-июлга чейин УКМКнын тергөө убагында камакта калтырылган. Алар Кумтер иши боюнча жазык кодексинин 319-беренесинин тагыраагы коррупциянын негизинде шектелип кармалган. Асылбек Жээнбековке боштондук! Төрөбай Закировичке боштондук! Бүгүн депутаттарды колдоо үчүн 500дөй тарапташтары келип, мыйзам чегинде колдоо акциясын өткөрүштү. Алар сот отуруму адилеттүү болушун жана депутаттардын үй камагына чыгарылышын сурап жатышат. Саясий куугунтукка жок! Асылбек Жээнбековичке боштондук! Көрүнүктүү бир саясатчыга ушундай мамиле жасалып атса, анда бизге окшогон карапайымдарга эртең биз күтүп деле болбой калды. Ал качып кетпейт эле. Сурап мыйзамдын чегинде. Андан кийин камабайлы, сразу камап койгону бул мыйзамга туура келбеген иш. Бардыгы мыйзамда болуш керек. Биз да мыйзамга баш ийебиз. Биз да мыйзамды билебиз. Сыйлайбыз, урматтайбыз. Бирок бизи дагы сыйласын, туугандар. Кыргызстын элин кырып алайлы деп атабы булар өздөрүнүн ичкен чөнтөгүнө түшкөн акча үчүн. Бүгүн канча киши ооруйт азыр, күн тийип атыр. Күндүн өсү канча оорутат. Анан кийин тиги пандемияны каякта бир текесинен өлүп. Андай оорутулуп атыр. Мына аны көрүп ушул бүгүнкү оору болот. Ким жооп берет бул үчүн? Отурумдун негизинде Бишкек шаардык соту депутат Асылбек Жээнбековдун баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча арызды кароону кийинкиге калтырды. Сот отурумун судья Ирина Воронцова алып барган. Жактоочу Давран Касымовдун айтымында Асылбек Жээнбеков сот залына алынып келинбегендиктен сот отуруму 23-июнга жылдырылды. Мы хотя бы, хотим, чтобы на домашний арест его вывели, для того, чтобы разобраться по существу, на самом ли деле имеется состав преступления Асылбека Жээнбековича или не имеется. Асылбек Жээнбекович готов сотрудничать со следствием, указать на все обстоятельства и доказывать свою позицию о том, что он не является. Умысла у него о том, чтобы навредить государству, у него такого не было. Зулпукаровду Жогорку Кеңештин макулдугу жок кылмыш жоопкерчиликке тартылып атат, кармалып атат. Бул мыйзамсыз деп эсептейбиз. Ошондуктан ошол дооддорду биз сотко айтабыз. Ошол дооддорду сот көңүлгө алса, биздин оюбузча бошотуш керек.